Бүгүн Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун өндүрүшүндө Исаков жана Карыбаева карата кылмыш ишин кароо улантылды. Эске салсак, алар Улуттук тарых музей менен Чолпон атадагы ат майдандын оңдолушуна байланыштуу коррупция беренеси менен айыпталып жатышат. Бүгүнкү соттук отурумда тизме боюнча 4 күбө суралып бүттү. Эмки соттук отурум 2019 жылдын 15 октябрына саат 14:00 жылдырылды.